Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, коронавирустан сактануу чаралары каражаттары боюнча кеп кылабыз. Деги эле бизди вирустан жалпы эле жугуштуу оорулардан эмне сактайт? Айткандай, мына бет кап жана антисептикалык каражаттар, кол кап сыяктуу жалпы коргонуучу каражаттар тууралуу кеп кылабыз. Анын үчүн биз студиябызга мейман чакырганбыз. Мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун директорунун орун басарынын милдетин аткаруучу Айнагүл Рыскулбекова бизде конокто. Айнагүл Байсаловна, саламатсызбы? Куш келипсиз студиябызга. Мына азыр эле айтып атабыз, биз сөзүбүздү бет каптан баштасак, башында ушул коронавирус жаңы чыгып Кытайга келиптир, мына бизге келбесин деген маалда жана бизге 2-3 чөө катталды деп факты болуп башталган учурда биз бет кап тууралуу абдан бир мындай бир паника болуп, анан бет каптарды талап сатып алган учурлар болду. Мына ошол кезде бет капка ошол вирустан бет кап эле сактап калчудай болуп сезилген да. Анан кийинчерээк бет капка да ишенбей баштадык. Себеп дегенде бул бет кап сактай албайт экен, эч кандай вирус жугууга тоскоолдук кыла албайт экен деген дагы маалыматтар таркап кетти да соц тармактарда. Сиз айтсаңыз, эми ушул бет каптын ушул жугуштуу оорулардан сактап калууда адамга пайдасы кандай, кантип сактап калат? Бет капты негизинен бул көп жылдан бери эле өмүр бою эле кийилип келаткан нерсе. Бет капты биз жылыга жанагы сезондук курч кармоочу респиратордук вирустук инфекция болгондо дагы ошондо жанагы медицина кызматкерлерин айтып атпайлыбы, оору жугуп калбаш үчүн кийгиле, бул бет капты кийиш керек, сактаныш керек. Анан кийин эгерде кандайдыр бир келген киши жөтөлүү менен кайрылса же болбосо бир ошо курч кармоочу респиратордук вирустук инфекциянын симптомдору менен регистратурага кайрылып калса, поликлиникага, аларга дагы айтабыз да, ошо хирургическая масканы, бет капты одноразовыйды берип, анан жанагы изоляторго чейин кийсин. Анткени себеби ал киши башка бирөөгө жугузуп койбош керек деген максатта бул бизде бүт медицина кызматкерлеринин ошо поликлиникаларда, анан кийин больницаларда баарында колдонулат. Ал эми азыркы күндө бул бет каптын өзү негизинен алып караганда бул 3 катмардан турат, же болбосо 4 катмардан турат да. Муну деген трехслойный деп коет, же болбосо четырехслойный. Анын деле айырмасы жок. Кайсынысы болсо деле муну колдоно берсе болот. Бул ошо бир жолу колдонулуучу, анан кийин кайра туура ошонун колдонгон бет капты туура кайра жанагы мусорго салып туура Таштандыга ташташыбыз керек. Мына канча кат могу? Бир кат эле же? Бул менин колумдагы турганы бул 4 кат. Мындай акырын кармап эме кылганда эле бунун ичинен уже канча кат экени акырын өзү эле жука болуп чыгат. Бунун ичиндеги катмарлары мынакей көрүнүп турат да. Буну анан менин колумдагысы бул 4 кат. Буну качан кийиш керек, кандай убакта кийиш керек бул бет капты? Буну кандайдыр бир эпидемия болуп аткан болсо ошол аймакта, анда ошол убакта биз сунуш киргизебиз да, ошону кийгиле деп. Азыр эми коронавируска байланыштуу биздин жалпы Кыргызстанга бет капты кийиш керек. Бет капты кийгенде бул кандайдыр бир эрте баары бир сактайт деп буну киргизилген, бул кийилет. Көп киши бар жерде кийиш керек буну, чогулуштарда, көбүрөөк бир кандайдыр бир мероприятиялар өткөрүлгөн жерлерде, биздеги иш чаралар болуп аткан жерлерде. Анан кийин жабык бөлмөдө отуруп иш кылып аткан болсок, ал жерде дагы ошо кызматкерлер жакын отурган болсо, анда дагы ошо жабык бөлмөдө анда да кийгенге сунуштайбыз. Азыр экөөбүз жакын отурабыз да, Сиз экөөбүз жакын отурабыз, бирок аралыгыбыз 1 метрден алысыраак болсо, анда бул дистанционный деп эсептелет. Ал жанагы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоонун берген рекомендациясы менен сиз экөөбүз туура аралык сактап отурабыз. Анан кийин андан тышкары жанагы автотранспорттарда жүрүп атпайлы, унааларда. Унааларда жүргөндө дагы бул бет капты кийиш керек деп сунуштайбыз. Муну кийгенге туура деп ойлойбуз да. Анан кийин ушу жана жогорудагы айтып кеткендей, кандайдыр бир клиникалык симптомдору бар болсо, жөтөлүп келсе, чүчкүргөн болсо, температурасы көтөрүлгөн болсо, ал киши сөз түрүндө бул бет капты кийгенге биз сунуштайбыз да. Анткени себеби ал
башка бирөөгө жугузуп койбогонго көбүрөөк сактайт да элди. Жугузбайт, өзүнүн бет кабы менен ошо бет каптын ичинде шилекейдин чачырандылары, чүчкүргөндөгү чыккан бүт бардык чачырандынын баары бунун ичинде калат дагы. Анан буну кайра туура ошо айткандай таштандыга ташташыбыз керек болот. Кайра колдонбош керек муну. Анан кайра колдонбош керек. Бул бет капты негизи бул 3 сааттан менен 4 сааттын аралыгында гана колдонуш керек. Буну бир эле жолу колдонулуучу деп эсептелет. Андан кийин буну деген туура таштандыга таштап кайра ыргытыш керек. Негизи бет каптардын бардыгы булар өздөрү жанагындай упакованный келип атпайбы? Ооба. Ошонун ичинде болуш керек да. Сиз деле азыр жаңы алып чыктыңыз, бирок кайра колуңуз менен кармап койбодуңуз. Эмне кылышыбыз керек? Вот ошону айтып атам да, бул өзү негизи жанагы бет каптар упаковканын ичинде болот да. Бул бет капты албай туруп, эң биринчи биз бул антисептикалык каражат деп атпайлыбы? Бул антисептикалык каражат менен өзүбүздүн колубузду обработка кылып алышыбыз керек. Биринчи масканы кармаганга чейин. Анан буну дагы бир эле жолу чачып койбой, бул антисептиканы дагы туура өзүнүн мына сизге көрдүңүзбү, бир чачканда алаканыңызды тосуп турушуңуз керек. Ошондо сизге көрдүңүзбү? Анан муну мындай кылышыбыз керекпи? Анан жакшы чогултуп алдыңыз, достаточный доза. Анан кийин колдун салаларын, бүт баарын жуушубуз керек. бүт баарын толук камтышыбыз керек. Чоң бармакты дагы камтышыбыз керек. Анан кийин буну камтыгандан кийин кургак жери калбаш керек. Кургак жерибиз калбашы керек. Анан колубузду толук баарын обработка кылып, бардык жакты камтып алгандан кийин анан бул масканы алабыз. Масканы алып, масканы алганда буну кийгенде масканы дагы мынакей бул жеринде атайын мурдун үстүн кыпчык кармап тура турган өзүнүн пластиги бар. Катуу. Ошону туура эме кылышыбыз керек да. Муну өйдө жагына кылышыбыз керек экен, катуу жагына. Катуу жагы мурду. Буга да себишибиз керекпи? Мурдунун үстүнө келиш керек. Анан кийин эгерде биз колубузду обработка кылып алган болсок, антисептик менен таза упаковкадан чыкса, анда обработка кылбайбыз. Эгерде кээ бир учурда биз унутуп калып эле кармап калып атпайлыбы? Андай учурда биз деген ушу бет капты эки жагынан тең, бул жагынан сээп алабыз. Мынакей. Ягын. Бул жагын. Анан буну 30 секундка чейин кийбей кармабай турушубуз керек, кол менен дагы. Кол менен дагы кармабайбыз, 30 секундка чейин турабыз. Анткени себеби бул кургап жанагы спирт учуп эме кылып кетет да, бул бат эле кургайт. Андан кийин буну туура кийиш керек. Мынакей биз бул бет капты эки резинкасынан кармайбыз дагы, эки кулакка мындай кылып туура келтиребиз. Анан кийин мурдунун үстү жагын туура кыпчышыбыз керек. Бул жакты кылпашыбыз керек. Бул жакты туура кыпчыш керек, тиги көбүрөөк жана тешик калбасын. Анан ылдый жакты тартып туруп, ошондо бетибизди толук камтыш керек да. Буну кийгенин. Анан ушундай демек азыр мен сизден үйрөндүм. Мынау катуу жери мен ылдый карап тагып жүрүптүрмүн. Чынында мойнума алайын. Бирок муну үстүнө караш керек турат. Мурдун үчүн турбайбы бул, Бул мурдуга келиш керек. Мурдун үстүнөн бизге деген тешикти келтирбеш керек да. Бул жактагы эмелерибиз биздики бүтүн болуш керек. Анан кийин бул 3 саатка чейин, 4 саатка чейин буну чечпейбиз биз. Эгерде бул бет кап сууланып кеткен болсо, кээ бир учурда болот да. Анда биз ошол сууланып кеткен учурлар боло турган болсо, анда биз кайра буну колдонуп. Бул жарабайт. Чечип туруп башканы тагыныш керек. Чечкенде дагы буну деген өзүн туура чечиш керек. Чечкенде дагы кайра ошол эле таккан абалда ушундайынан чечебиз. Масканы өзүн кармаганга болбойт бул бет капты. Анан ушуну чечкен боюнча мынакей таштандыга буну таштайбыз дагы. Болсунан кармап, анан ташташыбыз керек экен. Өзү бет каптын өзүн кармабайбыз. Анткени себеби бул жактан дем алганда дагы ичинен дагы тышынан дагы бул жакта дем алуудун негизинде вирустар сакталышы мүмкүн. Анан бул бет капты ыргыткандан кийин кайра эле дагы антисептикалык каражат менен кайра эле колду биз дагы эле баягыдай эле обработка кылабыз дагы и анан биздин колубуз таза болуп эсептелет. Анан кийин уже кийинки жумушту жасай берсек болот. Анан бул бет капты тагынып жүргөндө бизде эми ар кандай учурлар болот да. Кээ бирде бир жериңде эметиш керек болот. Буну тагынып жүргөндө улам мындай оңдой бербеш керек, кармай бербеш керек. Бир тагынган боюнча туруш керек бул бет капты. Кайра улам кармай бергенге уруксат болбойт. Андай жок, уруксат
жок да кармай бергенге. Бул бет капты бир тагынгандан кийин кайра аны демек бизде жарандардын көбүнө эле ушу шаардын ичинде өзгөчө мен байкап калып атам. Мындай тагынышат дагы, анан мындай кылып коюшат. Мындай кылып коюп жүргөндөр бар да. Же болбосо мындай кылып коюп жүргөндөр бар. Же болбосо муну машинесинин күскүсүнө илип койгондор бар, мындай кылып. Ошол жарайбы, жарабайбы? Андан кийин тагынганга. Ошондой кылып илип койгону туура эмес, эгине дагы тагып койгону дагы туура эмес. Анткени себеби ал оозуна, мурдуна келтирип атат. Анан кайра бетине, аргач жагына, бул жагына жылдырып атат. Же болбосо кулагына. Бул жактагы бүт мен баары жугуп атат маскага. Биз ошонун шарт түзүп атабыз да, көбүрөөк кайра биздин денебизге, ар кайсы жагына ошол масканын ичиндеги чогулган нерсени дагы башка жакка таратканга биз өзүбүз шарт түзүп берип атабыз. Ошон үчүн масканы тагындыкпы, анан чечкибиз келип атса, анда ошо жанагы туура таштандыга таштап, аны жок кылыш керек да. Аны деген ар кандай кылып тагып, же болбосо машинага илип койгонго дагы болбойт. Бир чечкенден кийин бул сууланбаса деле, маселен, мындай ак кагаздын мисалы жумуш ордубузга отурдук дейли да. Бөлмөбүздө эч ким жок. Мындай кылып кое турсак болот да, же муну бир чечкенден ыргытышыбыз керекпи? Масканы бир кийгенден чечкенден ыргытыш керек. Бул ошон үчүн бир жолку кийилип чечиле турган деп эсептелет. Сиз кийгенден кийин масканы эң эле аз бул жарым саат же 1 саат сиздин оозуңузда болот да. Болду, ыргытышыбыз керек. Анан ыргытыш керек болот. А негизи 3 саатка чейин бул маска менен жүрсө болот. 3 сааттан ашканга дагы болбойт. 3 саат, 4 саатка чейин, эң эле көп 4 саатка чейин тагынсак болот. Андан кийин бул маска тагынганга. Демек мунун курамындагы нерселер ошого гана жарактуу, кездеме. Анан биз бул бир жолку тагынгандан сырткары азыр эми көбөйүп кетпедиби? Жеке ишкерлер тарабынан даярдалып атат, жанагындай жөнөкөй мынандай материалдардан жасалып чыгып атат. Негизи эле ошондой жасалган туурабы? Ал вирустан коргой алабы? Негизи анан аны көп жолу колдонгонго, жууп алып колдонгонго болот деп атат, ошол туурабы? Көп жолу колдонгонго эми масканы эгерде ар бир 3 саат сайын, 4 саатта ооштуруп тура турган болсо болот. Бардык бет каптын бардыгына эле бир требование, бир убакыт. Анткени себеби ал деген ооздон чыккан эмелердин баары ал жакка өтө нымдуулукту алып келет дагы, кайра өзүбүздүн ооруп калганыбызга шарт түзөт. Ошон үчүн колдон тигилген жанагы хлопчатый деп атпайлыбы, тиги пахтадан болгон синтетика эмес, мындай кургакты сактай турган бет каптар боло турган болсо, туура размерде тигилген болсо, аны колдонгонго болот. Бирок аны дагы 3 саат, 4 саатта чечип, кайра жууп, үтүктөп колдонсо болот. Жууп, үтүктөп, кайра колдонсо болот. Эми азыркы күндө мына банкта иштеп аткандар, дагы башка мекемелерде иштеп аткандар көпчүлүгү жакшы бетти тердетпей турган материалдан тигип, анан кийин колдонуп атпайбы? Ошол кишилердики бир күн кечке чейин тагынганга болбойт. Ар бир 3 саат сайын аны деген чечип, ошону чогулта турган жер болуш керек. Ар бирөөсүнө бет капты булар маркировка менен бериш керек да. Кайра бир кишиникин экинчи киши колдонбой турган кылып. Анан аны жуугандан кийин туура үтүктөп кайра колдонсо болот. Эми маселе эмнеде туруп атат? Айтсаңыз, сиз адис катары мына ушул масканы бет капты тагындык. Кайсы бир адамдар менен, адамдардын тобу менен сүйлөшүп атабыз. Вирус жукпасын деп эми сактанып атабыз да. Бирок ушул сиз адис катары айтсаңыз, деги эле ушул вирустан сактайбы ушул? Себеп дегенде бизге ушундай маалыматтар коомчулуктун көңүлүн бурду да, маселен. Бул бет кап жөн гана бир нерсе, бул эч кандай жугуштуурдан сактай албайт. Так ушул коронавирус деген нерседен бул бет кап сактай албайт деген пикирлерди уктук. Бул канчалык деңгээлде чындыгы бар? Бет кап көбүнчө ошо жанагы биз жогорудагы айтып кеткендей, ошо эпидемия учурунда биздин доктурлар дагы бардыгы тагынышып атпайбы? Бул бет кап сактайт. Канча пайыз сактайт? Жана ал адамдан башка бирөөгө жугузбаганга дагы. Эки жагы бар да бунуку. Бирөөдөн жугуп калбаш керек, и кайра ооруп аткан адамдан дагы бирөөгө жуктурбаш үчүн. 100% сактай алабы?
100% эми буну карап көрүш керек. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо министрлиги жанагы уюм менен дагы кеңешип көрүш керек. Но бул аябай эле жакшы пайызга сактайт. Анткени себеби ооруп калган адамды дайыма айтабыз да кийгиле бирөөгө жугузбаш үчүн. То есть биздин турган айлана чөйрө ошо менен таза болот. Кайра таза жүргөн адам бирөөдөн жугузуп албаш үчүн аларга дагы тагынгыла деп атпайлыбы? Ооруду жугузуп албагыла. Ошол жердеги аба эгерде кандайдыр бир вирустун өзү сакталып турса абада, анда ошол вирус менен эгерде бет кабы жок болсо канда бат дем алганда ал вирус кирип атпайбы? Бет кап тосуп калат дагы кандайдыр бир деңгээлде вирустан сактайт деп. Мен бул боюнча кечээ күнү дагы ошо башка эмелер менен биздин саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери менен дагы сүйлөшкөм. Бул вирус эме кылганда адамдын шилекейи чыкканда 8 мүнөттөн 14 мүнөткө чейин эгерде чоң чачыранды чыккан болсо шилекейи, анда абада калкып турушу мүмкүн экен. Эгерде абада ошол 8-14 мүнөткө чейин калкып тура турган болсо, анда жанагы биздин бет кап кандайдыр бир деңгээлде сактап атпайбы? Туурабы? Туура. Биздин дем алганыбызга тоскоолдук берип атат да. Ошон үчүн кайсы бир сырткы нерселерди кабыл алганга тоскоолдук болуп атат, тостуруп атат. Ошон үчүн бет капты тагыныш керек. Ар ким өзүнүн ден соолугун сакташ үчүн ар кимибиздин өзүбүздүн колубузда. Бет кап дегеле бир кандайдыр бир деңгээлде бизге жардам берет дейм. Демек, урматтуу көрөрмандар, бет кап абдан мындай жардам бере турган мына адистин өзүнөн угуп атабыз. Бул бет капты абдан тагынуу, бул абдан зарыл нерсе экен. Муну менен катар эми бет капты кээ бири ушул бир бет капка ыраазы болбой, баягы жугуп калбасын деп экини тагынып алган учурлар, ушул туурабы? Эки кат тагынып алгандар. Каттап тагынып алгандар. Каттап тагынбай эле коюш керек. Муну бир деле каттап тагыныш керек. Эгерде аябай бет кабы көп боло турган болсо, ар бир 2 саатта алмаштырып турган жакшы. Бирок 3 саат, 4 саат айырмасы жок да, же айырмасы барбы ошол экөөнүн 2 каттап тагынып алган менен 1 каттап тагынып алган? 2 каттап тагынгандыкын ал жөн эле дем алгандан кыйналат, андан өтүп кетет деп айтканга болбойт. Анткени себеби бул ошо бүт жанагы требование менен тигилген, туура шартталган 4 кабат тигилген, жасалган бет кап. Бул ушул бардык жерге тийиштүү да, туура болот. 2 каттап кийбей эле коюш керек. Демек, эми мына көчөдө жүргөндө абада вирус бир канча мүнөттөргө чейин сакталат деп атабыз. Ал эми мисалы автобундун ичинде же болбосо бир бөлмөнүн ичинде уюлгуп вирус тура бериши мүмкүн. Аба турган жерде тура бериши мүмкүн, Мына ошол жерлерде бул бет каптын пайдасы бар, чоң эле. Ошондо сактайт. Кайсы бир кирип, сүйлөшүп, чыгып кеткен адамды толук эле сактап калат турбайбы бул? Туура эле. Ошон үчүн эл көп чогулган жерде кандайдыр бир чогулуштар өткөрүлүп, ошол жерде көбүрөөк киши болсо, ошол жака кийгиле деп сунуштап атабыз да. Эми анан ошонусу менен бирге эле дагы айтып атпайлыбы, көпчүлүк отурган жерде бет кап эле бизди сактап калат, анан кийин оорубай калабыз деп дагы эме кылбаш керек. Биз деген бардык жерге сунуштап атпайлыбы, өз убактысында абаны алмаштырып туруш керек. Анан кийин нымдуу бөлмөнүн абасын алмаштырып туруш керек, анан нымдуу чүпүрөк менен тазалап туруш керек деп. Аны биз унутпашыбыз керек. Демек, жел болуп турган жерде, шамал болуп турган жерде вирус турбайт. Ал жерде турбайт. Вирус ошо биз бардык жерде кайсы убакта болбосун, бул кыш мезгили болобу, жай мезгили болобу, абаны алмаштырып турганга аракет кылышыбыз керек. Ошо жанагы уборканы көпчүлүк жерде азыр үйлөрдө дагы колдонуп атат. Бүт жерден, маркеттерден элди карасаң, хлорсодержащий препарат для уборки дома дешип эле алып үйлөрүн тазалап, азыр ушунчалык элдин деңгээли көтөрүлүп калды деп ойлойм. Тазалыкка да абдан маани берип калдык. Көпчүлүгү тазалыкка маани берип калды. Анан биз бул колду дагы жалаң эле бул антисептик менен обработка кылып койдук. Бул менен колубуз тазарып калды деп ойлобошубуз керек. Колду самындап жууганды да унутпашыбыз керек. Колду самындап жууп туруш керек да. Жууп туруп, андан кийин муну менен тамак ичер астында, дааратканага барып келгенде, же болбосо кандайдыр бир дагы чоң жерлерге барып келгенде, анан кийин акчаны
банкоматтардан алганда келип атабыз, кандайдыр бир жерден дагы бирөөлөр менен телефондо сүйлөшүп же эме кылган болсок, колду самындап жууш керек. Колду самындап жууганда дагы анын өзүнүн жанагы 20 секундка чейин колду жакшы кургатып, жакшы эме көбүртүш керек самын менен. Анда дагы ушул туура эле антисептика менен жуугандай эле колдун бүт салаларын баарын толук камтып, бул чоң бармагыбызды дагы кантып, анан айтып атпайлыбы, жанагы замок кылыш керек депчи, бул ар бир өзүбүздүн манжаларыбыздын баардыгы толук учтарын самындап туруп, анан таза чайкап койгонду да унутпаш керек да. Бирок мен ойлойм, азыр көпчүлүгү ошо мектептен келгенде балдарына үйрөтүп, ошуга дагы маани берип калды. Биздинки азыр деңгээлибиз жогору. Эми азыр жашообуздун баардыгы баягы коронавирус башталгандан бери жашообуздун баары мына антисептикалык каражаттар менен өтүп атпайбы? Жумушка келсек деле, үйгө барсак деле, көчөдөн деле, автоунаага түшсөк деле, анан мына ушул учурларда биз сейип алып туруп, ар кайсы баягы тамак жеген учурлар болуп атат кээде. Ошонун зыяны барбы жокпу? Мына сепкенден кийин колум таза болду деп туруп бир нерсени кармап жеген учурлар болуп, мунун зыяны барбы ден соолукка? Антисептиктин зыяны жок, анткени себеби бунун составында спирт, глицерин, анан кийин эле нашатырный спирт. Эч кандай зыяны жок. Абдан бир пайдалуу бир кеңештерди айттыңыз. Студиябызга келип ушул коомчулук үчүн жакшы нерселерди айтып бергениңиз үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Ден соолугуңуз чың болсун. Оорубаңыз. Рахмат, жакшы туруңуздар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз мына коронавирустан сактануу чаралары, деги эле сактанууда кайсы каражаттарды колдонушубуз керек, кантип туура колдонушубуз керек деген маселенин үстүндө адис менен кеңештик. Саламатта калыңыздар.